Бадам гүлі жалғыз эле Кыргызстанда эмес, жалпы Борбордук Азияда эң биринчи жазды эрişип келген. Жаздын жакшылыгын, кереметин жалпы элге журтка даңазалаган өсүмдүктүн гүлү болуп эсептелет. Бул өсүмдүк ошол жараткандын буйругу менен Сулайман тоонун капталдарында өзгөчө керемет көрүп берип гүлдөгөндүгүн биз сыймыктануу менен айтсак болот. Сулайман тоонун аймагы 79 гектар. Ал эми Корук аймак 134 гектар. Уфердик аймагыбыз 4800 гектар. Ал эми тообуз болсо 5 чокудан турат. Бура тоо, Шор тоо, Рушан тоо, Эр тоо, анан Каттама тоо. Биздин Сулайман тоодо бүгүнкү күндө 100дөн ашык кызматкер эмгектенет. Негизги максатыбыз жалпы адамзатка тиешелүү баалуулуктарды сактап, бүгүнкү замандаштарга, туристтерге, зыяратчыларга, жаш муундарга көргөзүү менен келечекке татыктуу ушуларды сактап өткөрүп берүү милдетибиз бар. Өткөн жылы Сулайман тоо улуттук тарых археологиялык музей комплексинин жамааты Ош калаасындагы чыгармачыл жаштар, чыгармачыл инсандар менен чогуу Бадам гүлү фестивалын баштаганбыз. Бадам гүлү фестивалы деп өткөрүп жаткан биздин фестивалыбыз бүгүнкү күндө экинчи рет өтүп жатат. Кудай буйруса, бадам гүлү ар жаз сайын өзүнүн гүлү менен, өзүнүн керемет аңкыган жыты менен теребелге жыпар жытын часса, биздин Бадам гүлү фестивалыбыз дагы келечекте республикалык, эл аралык деңгээлдеги чоң фестивалдарга айланат деген ишеничтемин. Урматтуу замандаштар, урматтуу казак боордоштор, урматтуу өзбек туугандар, биздин базарыбыз, мазарыбыз, жан дүйнөбүз, каада салтыбыз бир тууган улуттарыбыз. Кудай насип буйрук кылса, биздин ортобузду ар дайым достук, биримдик ишештирип туруш керек. Жазды эрişип келген Бадам гүлүнүн жанында туруп мен бардыгыңыздарга ушу жаңылануу айыңыздар менен, жазыңыздар менен, Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап кетмекчимин. Биз бир тарыхты жасап, бир тарыхты элге жеткирип, көнөдөн ата-бабаларыбыздан келген бир тарыхты ар кимибиз өз тилибизде, өз түшүнүгүбүздө, өз тарыхыбыздагы сакталган маалыматтар менен келечек муундарга өткөрүп берүү аракетин жасап жүргөн замандаштарыбыз. Ошон үчүн бүгүнкү биздин мойнубузда турган, бүгүнкү биздин жоопкерчилигибизде турган, бүгүнкү биздин ушул насибибизге буйруган тарыхты элге жеткирүү, тарыхты сактап кийинки муундарга өткөрүп берүү вазифабыз бир ак жолтой болсун деген тилекти билдире кетмекчимин. Биз кайсыл жерде кайсыл тарыхты айтпайлы, аны кайсы бир коктуга, кайсы бир улутка, кайсы бир чөлкөнгө байлабастан жалпы адамзаттын баалуулугу катары элге жеткирүүбүз, замандаштарга айта жүрүүбүз, келечек муундарга өткөрүп берүүбүз бардыгыбыздын парзыбыз. Кудай буйруса, биз кийинки фестивалыбызда сиздер менен чогуу Бадам гүлү фестивалын чогуу майрамдайбыз деген ниет тилегибиз бар. Мамлекеттерибиздин ортосунда, коңшу бир тууган элдердин ортосунда ынтымакчылык, биримдик болсо, алдыда жасай турган иштерибиз арбын. Ошол иштерибизди чогуу ишке ашырууга жараткан бардыгыбызга күч кубат берсин. Жабыла көтөргөн жүк жеңилдейт. Биз ошол жалпы Борбордук Азиянын тарыхын бир чыныда турган баалуулук катары эли журтубузга жеткире жүрөдү. Бардыгыңыздарга жакшылык тилейм, ийгилик каалайм. Майрамдарыбыз көп болсун, жакшылыктарыбыз көп болсун. Мамлекеттер ортосундагы ынтымакчылыгыбыз, биримдигибиз бекем болсун.